56 жаштагы кыргызстандык Алишер Турсунов Орусияга 11 мартта кетип, 2 жумадан кийин дайынсыз жоголуп кеткен. Арадан дагы 2 ай өткөндөн кийин ал Украинада туткунда жүргөнү белгилүү болгон. 23 майда YouTube'дагы Пленное СО деген каналда Турсуновдун Кыргызстандын президентине кайрылуусу жарыяланган. Меня заставили сюда прийти, подпись подписать на контракт. Я в тот же день, первый день сдался. Я гражданин Киргизии. У меня никакой военный билет, паспорт нет. Прошу вас, помогите. Бул видеодо Турсунов Кыргызстандын президентинен Украинадан чыгарып кетүүгө жардам берүүсүн суранып жатат. Анын айтымында аны Рязань шаарынын полициясы март айында дүкөнгө чыккан жеринен кармап кетип, 4 күн бою кыйнап, согушка баруу келишимине мажбурлап кол койдурушкан. Видеодо атасын, байкесин тааныган анын туугандары Оштон коңгуроо кагып, кыргыз бийлигинен жардам сурашты. Атаман өлтүрөм деген ниети жок деп акамчы. Мындай адам эмес да, акам кичиктей, бирок жамандыгы жок. Биз чоң отурган адам, өзүбүз атамыз. Өзү чоң киши болуп калды, жарабайт. Тим болуп пенсионер, 2 укам бар, мен бар. Кайра колунан келгенче мынакы алып келип беришке жардам берсе, ошону сурап элем. Азырынча бул окуя боюнча Кыргызстандын тиешелүү органдары үн ката элек.